Алло. Ассалому алейкум. Алейкум салам, Максат байке, кандайсыз? Жакшы эле, Токо. Оу. Буякта бир иш чыгып атат, иштебейт белең? Эмне иш экен? Могу кочкордон бир эме, пил дейби, ошондой минип келиш керек экен да. Кой, сен, пил деген буга. Жок, тынчтыкты чакырыптыр да, жүктөп кет депчи. Барса, ал деген кирейген болот тура, монтип болбойт экен да машинеге. Ошо чалып атат, эгер эмеге, Кызыл Тууга минип келип бере турган болсо, 8000 берем деп. Кочкордон Кызыл Тууга чейинби? Ооба, ал тиги 8000 сом берем деп атыптыр. Ал заводдо жүрөт экен да, зурлайт турбайбы. Только жылуу кийинип алыш керек экен да. А машинеге канча жүктөп, канча түшүрүшүптүр, болбой коюптур такырчы. Болбойт экен да. Ошого минип келгенге бир бала керек болчу деп, азыр тигини чалып атат, Тынчтык. Азыр мен Тынчтыкка чалып көрөйүн да, эмесе сүйлөшөйүн ал менен. Жок. Тынчтык бала таап бер деп атпайбы. Сен макул болсоң, анда мен макул экен деп айтпайынбы, болбосо башка бирөөгө чалып көрбөйлү эртең. Качан экен, качан экен? Эми азыр кечинде эле бияктан салып эткен машина, эртең менен эрте чыксаң, түш болуп келип каласың дейт да. А кечинде кыйын да, караңгыда. Макул, барып келейин. А 8000 экен да, келгенде расчетту бул Кызыл Туудан кылат экен. А өзү эсептеш, эмете алат да жактан. Бирок ага ээр сыяктуу бирдеке токуйт турбайбы, пилге, анан ошонун үстүнө кондуруп коет экен, түшпөйт экенсиң да үстүнөчү келгенче. Түшө албайт экенсиң, ал бийик турбайбы. Келе бересиң да, чыдайсың да анан. Ооба. Мен баягы ат болуп кеткен эле, кочкордон бери минип көрбөдүм беле, жайдак деле. Аттыбы? Ооба. Эми аттан го түшүп, кайра мине бересиң да, бул пилден түшө албайсың деп атпайбы, бийик болот экен да алчы. Мейли, барып алып келейин. Жок, чыдап келе аласыңбы ошондон? Ооба. Кочкордун кай жеринен экен, байке? Кочкордун базарынан эле экен, берки Теңдиктен. Кире бериште турбайбы? Ооба, келе берем мен. Же дагы бирөөнү ээрчитип аласың жаныңа, жалгыз коркпойсуңбу жанынан? Балтачты ээрчитип алайынбы? Бирок ага да доля беришиң керек болуп калат да анда. Аны ага да аны эмесе, мен айтам да, 2000 эле берем, калган акчасы меники болот деп коем да. Мейли, сүйлөшүп көр анда ошого деле. Мен тиги сүйлөшөйүн, анан тиги жообун берейин сизге кайра чалып, азыр. Бирок тез айтып койбосоңчу, тиги эме болот да. Бала таап ал деп атат да. Макул, мен азыр айтып көрөйүнчү.